Салам алейкум, Белек жаңылыктарынын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү күн 3-январь, жума күнү. Баят базарына келдик. Азыр мал базарына барып, малдардын баасын билип берүүгө аракет кылабыз. Жаңы жылыңыздар менен, менин көрүүчүлөрүм! Атың ким? Самат. Мына, Саматтын короосуна келдик. Баят базары. Бүгүн 2020-жыл 3-январь, жума күнү. Мына, мынандай койлор бар экен. Канчадан канчага чейин болуп атат койлоруң, Самат? Так. Козулар 4,5 миңден баштап өйдө башталат. Мына, могуреки 4,5 миң сом, мынау козуң? Булар чоңураак козулар. Бул канча, ушул чоңураагың? Булар 6,2, 6 болуп сатылып атат. Могурекинин 6,2, 6? Могу этине жараша да, могу бар, мисалы, 5,5. Мына 5,5? Дагы кайсылар? Могулар бар 5000ден, мисалы, ар кандай. Могулар бар, мынакей, 5,5. Жакшы семиз коюң кайсы? Эң жакшы семиз койлор бул жакта бар. Бул жактабы? Мынау, могу семиз коюң канча, могуреки? Кайсы? Мынау. Могуларбы? 8000. Ушул 8000 сом экен, мынакей. Бул дагы сенин короң? Менин кором. Самат. Биякта койлор, чоң койлор 7000ден баштап 9000ге чейин бар да. 7000ден 9000ге чейин. Мына, Саматтын мондай жакшынакай койлору бар экен, семиз семиз койлор экен. Мына, козуларын тарттык. Мына, токтулар да бар экен, козулар дагы. Мына, эми тигил чоң койлордун короосуна кирели. Ошол семиз, могу семиз, мынау семиз экен? Булар. Ушунун канча ушул? 6,5. Мынау 6,5? Мына, Баят базарынын баалары, мынакей, 6,5. Телефонуңду айтып койсуң, телефонуң канча? 0703. 0703. 710. 710. 987. 987 деген Саматтын телефону ушул. Самат деген баланын кайсы кою жагып калса, ошого чалып алсаңыздар болот экен. Мынакей, мындай койлору бар экен. Соё турганга ушулар, могуга соё турган. 7,5, 8000. Мынау даяр койлор, мынакей, 7,5 миң дейт ушуну, ушул коюн. Так, эми тиги чоң, тиги короон көрөлүчү эми. Могу койлор бар. Канакы, Самат, ошонун баасын берип тарт. Мынакей. Мына, ушу канча экен ушунун? Ушулар 10,5. Мына, 10,5 миң, 10,5 миң сомдук кой мынау экен. 8, 9. Анан мыналар 8, 9дан, мына койлор. 8000ден 10 000ге чейин да. Бүт аралаш. 7,5, 7,5 койлор да бар монда, токту. Могу токтуң? Могу чоң коюң кандай? Тишин көрсөтүп койсоң ошо. Могу көк койбу? Көк кой. Мынакей. Ушунун канча экен? Жаш. Мынакей, жаш экен. Койлор жаш. Мына, канча ушунун? Булар деле ошо 9, 9,5га беребиз да. Мына, 9, 9,5 миң сом. Мына, Баят базарынын баалары бүгүн жаңы жылда 6сынан кийинки баалар экен булар. Мына, чоң койлордун 9 экен да? Чоң койлор 9, 9,5, 10 аралаш. Мынакей, койлордун баары аралаш экен. Жакшы жакшы койлор бар экен, семиз семиз. Ооба, эттери жакшы. Аттың семиз экен, эттүү экен. Мына, туугандар, мына, Саматтын короосу. Мынакей, бул жакта да козулары бар экен. Мына, козулар жанагы эле бааларда? Козулар булар эми 4,5 миңден башталат, 5тен башталат, 6, 6,5га чейин. 4, 5тен 6, 6,5га чейин экен. Бул жакта жалаң эле койлор сатылат экен да бул Баятта? Ооба, жалаң. Жалаң кой? Эчкилер бар, анан эме. Эчкилери канча болуп атат? Эчкилер 2,5 миңден баштап. Эметип кой чоңунчу. Карап. Эң чоң көргөзүм биринчичи. Кана, Самат, ошо эң чоңун. Ошо ошондой эле туруп атат, ошондой элечи. Мына, ушунун канча болду? Мынакей, ушулар бар 14 000ден. 14 000ге мына Саматтын кою. Могу кочкор бул? Бул ириктер. Ириктер. Башын бери тартып койчу мындайраак кылып. Мына. Мына, могу ирик. 15 000 дедің? Мына, Саматтын ириги. 15 000 сом. Эми? Мына, могу бар. Кара. Ушунусу. Бул канча? Мынакей, 13 000. Жок, ары эле тартып бер, жанагыдай кылыпчы. Мынакей, мына. Мына, сага көрүнүп атабы? Ушундай кылып, момундай тартыш керек болот да. Мына, 13 000 экен. Мынау ириги 13 000. Бычылганбы булар? Эң ириктер да. Тукумга кайсынысын тукумга эметсе болот? Могу эң чоң кармачы, могу эң чоң могу мынау. Караны. Ошол. Эң чоң. Мына, эң чоң кочкор. Ирик да, бу да ирик. Бул да ири экен, бычылган, э? Мында көчүң биян тартып жибер. Ой, жаман сүйрөп жүрөт го сен. Чоң. Мынакей, мунун канча болду? Бул 16 000. Мына 16 000, эң чоң 16 000 экен. Азыр, Самат, мен ушуну сүрөткө тартып коеюнчу. Азыр сүрөткө тартып коеюн.